Сеулдун ортосунда могу Ханган деген дарыя агат, ошол жердеги эң знаменитый мост могу Банпо деген мост, Банпо көпүрөсү. Ушул жердеги могу квартираларды көрүп атасыңарбы? Ушул квартиралар эң кымбат квартиралар Кореядагы. Баягыда жаңылыктардан уктукпу, могу ушул кымбат квартиралардын бирөөсүн бир өзбекстандык байке сатып алыптыр деп, акчасы аябай эле көп окшойт да. И вот кечээ дагы жаңылыктардан окугам, эң кымбат квартиралар ушул жерде депчи. Вот потому что с видом на реку Ханган да. Моундай чоң экранды мурун көргөн эмес элем. Моундай жээгинде ресторандар бар. Ушул ресторандардын биринде мурун мага күйөөм предложение кылган, колумду сурап. Көпүрөнүн астында дайыма фонтан шоулор болуп турат, элдер келишип, пикник кылышып. Беззвучный дискотека дегендер болот, дискотека в наушниках деген нерселер. Ошол жерде көп концерт, не концерт, ушундайлар болот, мындай уличный выступлениялар. Ошо Blackpinkтин эртең бүрсүгүнкү концертине карата могул ресторандар, зданиялар розовый болуп күйүп калыптыр. Намсан зданиясын көрүп атасыңарбы? Ал дагы ошо Blackpink тематикасында. Могу ресторанда мурун мен туулган күнүмдү майрамдаган болчук. Анау жакта болсо, ошо кийинки ресторанда, ошол жакта предложение болгон. Так что бул жер менен менде көп сонун ассоциациялар бар, аябай сонун, көңүлдүү өткөргөн моменттер көп бул жакта. Бул жактан көбүнчө еще мындай велосипед тебебиз. Банпо жерден ошо велосипед тепкен аябай сонун да жээгинен.